Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Дүйшөмбү 22 июн коронавирусту үй-бүлө мүчөлөрүнө жугузган учурлар көбөйүүдө. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов билдирди. Түркмөнстан президенти Гурбангулу Бердимухамедов Казакстандын мурдагы президенти Нурсултан Назарбаевке кат жөнөтүп, тез арада сакайып кетишин каалады. Шейшемби 23 июн Жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбековту Талас облусунун Бакаята районунда жергиликтүү тургун Курч сынга алды. Бул тууралуу видео социалдык тармактарга тараган. Сауд Аравия бийлиги коронавирус пандемиясынан улам быйыл Мекке жана Медина шаарларына ажылык сапарга келген чет элдик жарандарды кабыл албай турган болду. Шаршемби 24 июнь Бишкек шаардык сотунда мурдагы мэрлер Куанышбек Кулматовтун жана Албек Ибраимовтун апелляциялык даттануу процесси каралып жаткан учурда жаңжал чыккан. Акыйкатчынын аппаратынын кызматкерлеринин 90% жакыны коронавирус аныкталган кесиптештери менен байланышта болушкан. Бул тууралуу акыйкатчы Токон Мамытов билдирди. Бейшемби 25 июнь мэрин аппарат жетекчиси Балбак Төлөбаев брифингте коронавирустун жайылышын алдын алуу максатында таксисттерди үй-бүлөсүнөн овочу болуп туруусун суранды. Бишкекте Жогорку кеңештин алдында маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбооруна каршы митинг өттү. Нааразычылык акциясына чыккан 50 адам мыйзам долбоорунун демилгечиси Гүлшат Асылбаеванын мандатын тапшыруусун талап кылышкан. Жума 26 июнь Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму 11 өлкөдө коронавирус жуктургандардын саны кескин өсүп кеткенине тынчсызданууда. Алардын арасында Кыргызстандагы бар экенин BBC жазды. Кыргыз Республикасынын эл артисти, музыкант Курмангазы Азыкбаев Жогорку кеңештин Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Гүлшат Асылбаеваны мокочо деп атап, анын көчүп кетүүсүн талап кылды. Экс-депутат Каныбек Осмоналиев үй камагына чыгарылды. Экс-депутат, экс-министр Каныбек Осмоналиев УКМКнын СИЗОсунан чыгарылып, Бишкек шаардык сотунун чечими менен үй камагына чыгарылды. Бул тууралуу экс-депутаттын жактоочусу Шарабидин Токтосунов жазып чыкты. Жактоочу Facebook-тагы баракчасына урматтуу достор, 26 июнь күнү 2020 жылы кыргыз элине ополтоодой эмгек кылган экс-депутат мурдагы билим берүү министри, физика математика илимдеринин доктору мекенчил агабыз Каныбек Осмоналиев ден соолугуна байланыштуу үй камагына чыгарылды. Азыр врачтардын көзөмөлүндө үй карантинде, агайга тез арада айыгып катарыбызга кошулушун Алла Таала насип кылсын деп жазган. Исхак Масалиев, бийлик элден коркуп, өзгөчө абал киргизе алган жок. Эң маанилүү бийликпи же ден соолукпу? Өзгөчө абалды киргизүүгө зарылдык жоктугун Боронов айтты. Айыкпас вирусту жуктургандар тездик менен өсүп жатат. Эми адамдар дал ушул оорудан көз жумушат. Анда эмне үчүн бийлик чектөөлөрдү киргизбейт? Менин оюм боюнча эки себеп бар. Биринчиси бийликтин элден коркуусу. Өзгөчө абалда элди багуу керек, бирок бюджетте акча жок. Бир нече убакыт өткөндөн кийин эл бийликти тарыхтын таштандысына ыргытат. Экинчиси, кандай гана болбосун, күзүндө парламенттик шайлоо өткөрүү зарыл. Адамдар ооруп калышса да, жабыр тартышса да, биз Жогорку кеңештин депутаттарын шайлайбыз. Андан кийин гана оору менен күрөшөбүз. Жөнөкөй жана уятсыз. Эгер жаңылышып калсам, аябай сүйүнөм деп жазган экс-депутат Исхак Масалиев. Тилемчилик. Рейд учурунда батерин ижарага бергендерге айыппул салынды. Жалабат шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан коронавирус илдетинин жайылышын алдын алуу багытында коомдук жайларда тилемчилик менен алектенген жарандарга рейд өтүп, алардын жашаган жерлери текшерилди. Рейдтин жүрүшүндө 12 жаран балдары менен сырттан келишип тилемчилик кылары аныкталды. Алардын өздүктөрү такталып, Ош облусунун Карасуу районуна тиешелүү кызматтардын коштоосунда санитардык нормаларды жана жеке гигиеналык эрежелерди сактоо менен жеткирилди.
Алеми карантин мезгилин эске албай жарандардын чогулушуна жана убактылуу жашаган үйдүн санитардык абалы тиешелүү талапка жооп бербегендиги үчүн үйлөрүн ижарага берген атуулдарга айыппулдар салынды. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү түз көрсөңүз болот, ал үчүн YouTube'та, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Коронавируска каршы вакцинаны алгандардын абалы кандай? Коронавируска каршы вакцинаны кабыл алган биринчи жана экинчи тайпанын эрки менен катышкан адамдар өздөрүн жакшы сезип жатканын 26-й июнда Коргоо министринин астындагы Бурденко госпиталынын байкоочу дарыгерлери билдиришти. Алардын айтуусунда вакцинаны кабыл алгандардын биринде да оорулушу билинген эмес. Ал эми атайын адистер вакцинаны изилдөөнү улантууну токтотушкан жок. Өз эрки менен вакцинаны кабыл алгандардын бири да ден соолугундагы өзгөрүүнү байкабагандыгын айтышууда. Биз болсо алардын ден соолугуна тынымсыз байкоо жасап жатабыз, деди дарыгерлер. Өз каалоосу менен вакцинаны кабыл алган жөнөкөй жарандар жана аскер адамдары бар. Мисалы, Юрий келиши менен радиациондо, химиялык жана биологиялык коргоодо келиши менен иштейт. Анын айтуусунда дене табым өзгөрүүсүз калыбында турат. Вакцинаны алганы жөн гана витаминдер топтомун алгандай сезим бар, деди ал, деп жазат Компромисс чекитке ийүү сайты. Үрчи Асел Кадырбекова жол кырсыгына кабылып, абалы оор. Үрчи Асел Кадырбекова автокырсыкка кабылганы кесиптештери арасында айтылган. Бул боюнча ырчы Нурлан Насипке байланышканыбызда маалыматты ырастады. Абалы оор деген Нурлан Насип жубайы учурда Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунда жатканын билдирди. Жол кырсыгы 26 июнда саат 15:47 Медеров менен Тыныстанов көчөлөрдүн кесилишинде катталган. Кырсыктын кесепетинен 3 жаран жаракат алган, деп жазат Суперчекит КГ порталы. Алмамбетова: ооруган аткаминерлер кыңк этпес министрди зордоп жатышат. Коронавируска кабылып жаткан аткаминерлер медиктердин колун байлап көп убакытты алып жатат. Мындай билдирүүнү Бишкек мэринин кеңешчиси Гуля Алмамбетова жарыялады. Оорой баштаган чиновниктер мобилдик топторду тартып алып, медиктерди, эпидемиологдорду зордуктап жатат. Алар үйгө келип көп сандаган туугандарынан да анализ алууну талап кылууда. Ошондой эле алар кыңк этпес саламаттык сактоо министрин зордуктап койка талап кылып жатат, дейт Алмамбетова. Кыргызстанда аткаминерлер депутаттар коронавируска чалдыгып жатканы ырас. Ак үй оорунун очогуна айланууда. Жогорку кеңештин 4 депутаты, парламенттик аппараттын 5 кызматкери, президенттик аппараттын 10 кызматкеринен вирус табылды. Башка министрлерде, мамлекеттик мекемелерде да ооругандар бар. Ал ортодо коронавирустун белгилерин байкап, бирок 103-118 кызматтарына байланыша албаган бейтаптар өтө көп болуп жатат, деп жазат ЖЕБЕ медиа порталы. Пандемияга карабай парламенттик шайлоо өткөрүлөт. 26 июнда шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы менен COVID-19 штабынын биргелешкен жыйыны өттү. Анда борбордук шайлоо комиссиясынын жыйындарын онлайн трансляция кылуу маселеси талкууланды. Кыргыз өлкөсүндө пандемияга байланыштуу шайлоо кандай шартта өткөрүлөт жана шайлоочулардын коопсуздугу каралабы? Шайлоого кандай даярдыктар бар деген негизги суроолордун үстүндө талкуу жүрдү. Жыйында борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Атыр Абдрахматова өз пикирин билдирди. Маалым болгондой, талкууда коронавируска карабай парламенттик шайлоо өткөрүлө турганы айтылды. Кичи автобус айдоочулары жол кирени 20 сомго көтөрүүнү сунушташууда. Бишкектеги микроавтобустун айдоочулары пандемияга байланыштуу жол кирени 20 сомго көтөрүүнү суранышууда. Бул тууралуу Автобус Альянсы Ассоциациясынын төрагасы Григорий Николайди билдирди. Анын айтымында учурдун алгоритмине ылайык салондогу кишилердин саны 70-80% ашпашы керек. Учурдагы тариф чыгымдарды да актабайт. Ошондуктан өзгөчө кырдаалдар режиминде төлөө акысын убактылуу көтөрүүнү суранабыз. Жүргүнчүлөр орундуктарга 20 сом төлөөгө даяр. Ишканалар жабылбайт. Адамдар кандайдыр бир жол менен иштеши керек. Коомдук транспорттор жана таксилер дем алыш күндөрү жүрбөйт. Жумушчулар иш ордуларына кантип барышат? Эгер жол кире көтөрүлсө, айдоочулар орундуктун санынан ашык киши салышпайт. Салондогу кишилер түшсө гана башка жүргүнчүлөр алынат. Бул байланыштарды минималдаштырат, деди ал. Григорий Николайди бул сунуш эпидемиологиялык комиссияда, республикалык штабта, транспорт министрлигинде өткөн жыйында айтылганын кошумчалады. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Жамин Акималиев азыркы депутаттарда бет деле калбай калды аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Илим, маданият жана саламат сактоо боюнча комитеттин чечими 2-окууда кабыл алынсын. Добушка коем, добуш бериңиздер.
нақсы жоқ та, лошоны қарап тұра тұрған, бұл қайрылы келевістеулі алдын өсте шағатпай, бұлар келсанды, мамлекет өлдеді, ел шорғайнан кесіді. 6-шы чақырылыштың төрағасы Қырғыз Республикасының жоғарғы кеңешінің регламенті жөнінде мұйзамды сақтау дегенде ұнытып қалған өңдөніт. Жиынға қатысқан депутаттардың келбеген ел өкілдердің орнына дауыс беріп жатқанын көріп, ұншықпай отырады. Алеми азырқы депутаттарды Гиннес рекордтор китебіне кіргізсе болчудай. Себеби бир күндө 40 жакын мыйзам долбоорун талкуулабастан дүңгүнөн өткөрүп жатканы коомчулуктун кыжырын келтирүүдө. Эл эмне деп айтса, ошонун пикирин, оюн ишке ашырганбыз. Ошон үчүн легендардын ат коюшкан. Эл калыс экен, деме азыр булар эмне деп айтсак болот? Эми сөз таба албайсың. Бул эми жана кечээки пачкалап мыйзамдарды бир күн ичинде кабыл алып атканы оңшо отуралуу 15 жыл. Бул эми жоопкерчиликтин жеткен жери да. Шундай дагы үлгү көрсөтөбүз жогорку депутаттар. Ой, жогорку депутаттар күзгү болуш керек да, коомдун, элдин күзгүсү болуш керек. Мындай ири-бири күзгүбүзгө кереги жок. Алеми төрага Дастан Жумабеков регламент депутаттардан жеке добуш берүүнү талап кылаарын 84-чү статьянын 3-чү бөлүгү жана башка депутатка добуш берүү укугун өткөрүп берүүгө тыюу саларын билип туруп, толук аракетсиздикти көрсөтүп, ошону менен мыйзамды одоно бузууга жол ачып жатканын юристтер айтышууда. А у одного депутата 10 голосов деген жокта. Это уже нарушает регламент жогорку кеңештин. Аны мыйзамды бузуу. Булар баягы боло берет турмушта, особенно Кыргызда деп жасашып атпайбы. Это агония нынешнего парламента, агония болот да, азыркы булар кетип атканда лоббилери бар өздөрүнүн. Лоббируют они. Өздөрүнө керектүү мыйзамдарды ошонуп шашылыш өткөзүп атышат. Өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү төрага мыйзамсыз иш аракеттерди жасап, элдин жана депутаттардын ишенимин кетирип жатканын айтышууда. Төраганын иш алып баруусун укук коргоо органдары карашы керек дешет. Төраганын ыйгарым укугу жогорку кеңештин ишин мыйзамдуу түрдө уюштуруп жана аны алып баруу бул төраганын негизги милдети. Ушул жагынан төрага болуп аткан кыймылы жана башка жагынан алганда кыймылсыздык болуп атат да, эчтеке кыймыл көрбөй атат. А кылып аткан кыймылдары кечээки мисалы жыйындагы кылып аткан кыймылдардын баары бунун баары кылмыш. Маселен, легендарлуу парламенттин тушунда жыйынга 20 депутаттын келбей калганы сейрек көрүнүш болчу. Ошондо дагы ар бири жүйөлүү себеп менен болчу. Кворум бар деген күндөрү депутаттардын 80-90% парламентте отурчу. Мыйзам жарым жылдан бир жылга чейин талкууланып, анан кабыл алынган. Азыр төрага жоопкерчиликти сезбей калды, дейт Жамина Кемалиев. Эгерде эл келбей калса, жыйнашты ачпай коюш керек. Эмне үчүн 15 киши менен тиги жогорку кеңештин жыйынын ачып атат да, анан кийин элге көрсөтпөй бир баягы бир депутат мактанып алат. Ой, булар ит болуп 10 кишиге добуш берет, мен 3 эле кишиге добуш берчүмүн. Жок, парламент ичинде бир кишиге да добуш бере алчубуз, акыбыз жок болсо. Бул адамдын укугун тебелеген деген сөз болчу. Буга оюбуз да келчүбүз, акылга да сыйбаган иш деп. Булар туруп алып басып сүтүп аткандыгы бул өзү жетер жетине жетти да. Мыйзам чыгаргандар мыйзамды тебелеп өтө берсе болобу же парламенттегилер эл менен эсептешкиси келбейби? Айтор, айрым депутаттар башка бирөөнүн ордуна добуш бергенин сыймык катары көрүшөт. Көптөн бери ушундай добуш берем. Мен сиз канча депутатка добуш бересиз? Мен башында ушу жарымына чейин жетчү элем да. Анан азыр эми үчөөнө же кээде экөөнө келбей калса үчөөнө берем, келсе экөөнө берем да. Ну бирок ушул толук отурганыбыз ушул жердеги төртөөбүздүкү эле. Бир айда бир 10% болушу мүмкүн да. Бир депутаттын башка депутаттар үчүн жооп беришин жана антип түшүндүрсө болот. Эм үчүн жарандар үй бүлөсү үчүн жооп берилбейт. Добуш берилбейт. А эм үчүн депутаттар мыйзам чыгарууда бири үчүн бири жооп берет. Болбойт. Бузулат. Укук бузулат. Подтасовка фактов. Подложный голосование болуп калат. Подложный голосование болуп калат. Негизи парламентти шайлаган эл, бирок 5 жылдан бери 6-чы чакырылыштын депутаттарына жарытаарлуу пикир айтылган жок. Алардын ишмердигине 2 деген баа койсо болчудай. Жалаң гана сын пикирден арылбаган парламенттегилер болбой эле, буйруса дагы депутат болобуз деп трибунадан ачык сүйлөп жатышат. Ал эми коомчулук мындай депутаттар парламентке кайрадан келбес үчүн шайлоодо татыктуусуна добуш беришсе дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Амарбеков, 7-канал, Бишкек.
Булар эмне үчүн жооп бербейт? Бул законго туура келбейт да. Дастан Жумабеков эң караңгы спикер болуп калды биздин көз алдыбызда. Булардын кабыл алган мыйзамдарын жараксыз деп табыш керек. Себеби кворум жок. 120 депутаттын жарымына жетпей отурушпайбы? Мыйзамды өзүңөр бузуп жатпайсыңарбы? Төрөганын реакциясы жокко, мааниси жок сүйлөп кыргыз тилин кыйраттыңар. Эми сөз эркиндигин жөн эле койгулачы. Эсиң барда этегиңди жый. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.